Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы Факт KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Азыр жалпыңыздарга белгилүү болгондой эле өлкөдө азык-түлүккө болгон баа кескин кымбаттап жатат. Мына ошондуктан монополияга каршы күрөшүү кызматы айрым азык-түлүктөргө, анын ичинде кум шекерге болгон бааны туруктуу кармап турууну жана аны 67 сомдон көтөрүп сатпоо керек экендигине буйрук берди. Мына ушул буйрук канчалык деңгээлде иштеп жатат же иштебей жатабы? Мына ошондуктан биз Борбордогу айрым чоң дүкөндөрдөн кыдырып көрөбүз. Биз менен бирге болуңуздар, анда кеттик. Биз Фрунзе дүкөнүнө кирдик. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай кум шекер жок. Бул жерде турат. Товарлардын бардыгына жетиштүү болуусу маанилүү. Биз суроо талабы жогору товарларга убактылуу чектөө киргизүүгө мажбур болуп жатабыз. Шекер 67 сом. Күнүнө 1 килограмм. 1 килограммдан ашык 85 сом болуп эсептелет экен. Мына ушундай көрүнүш. Азыркы учурда буякта кум шекер жок. Калбай калды. Эмнеге? Азыраак заказ берип койгонсо калбай калды. Эми заказ берейин деп атабыз. Канча түгөнүп калды эле? Кече кеч менен түгөнүп окшойт. Заказ бердиңерби? Заказ берилген. Алып келбейм белгисиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта ун болсо 1949 сомдон экен, өзүңүздөр көргөндөй. Ал эми ярмаркаларда 1600 сомдон ашык сатылбаш керек деген буйрук чыккан. Мына бул жакта 1949 сом. Мындайча айтканда 2000 сомго жакын. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде 1 литрлик май 129 сом, ал эми 5 литр май болсо 725 сомдон сатылууда. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, биз мына Глобус азык-түлүк дүкөнүнө келдик. Бул жактагы багаларды жана көрүп көрөлү. Мына урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Глобус азык-түлүк дүкөнүнө кирдик. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта азыр кум шекер жок. Мына 2 күндөн бери кум шекер жок болуп жаткандыгын бул жактагы кызматкерлер айтты. Ал эми бул жакта суу май болсо, мына ушулар эле калып тур. Бияка кызматкерлердин айтымы боюнча, ал эми бул жакта Аведов деген майдын баасы 259 сомдон сатылууда. Мына биз азыр Народный дүкөнүнө келдик. Бул жерде болсо биз айткан Аведов суу май болсо 159 сомдон сатылууда экен. Мына бул жерде күрүч турат, жана башка азык-түлүктөр турат. Эми бул жерде кум шекер жок. Кечөө бар экен, бүгүн жок болуп тур. Кечөө ошол 75 сомдон сатылганын бул жактагы бизге кызматкерлер айтып берди. Биз мына ушул азык-түлүктөргө болгон бааны салыштыруу иретинде чоң дүкөндөрдөн сырткары майда дүкөндөргө жана базарга барып көрдүк. Кум шекер барбы? Кум шекер калбай калбады. Алган эмесмин да, кымбаттап кетти, ителе болбоду. Ителе болду. Өзү 95 сомдон бир күндө эле чыгып кетпеди. 67 сомдон өйдө сатылбасын деген. Ошо 90 чыгарып бир карап койсоңуздар аябай жакшы болот эле. Жок, эме бир күн мурда эле 76дан оптом келип, анан сатып атканбыз да. Бир 80ге чейин өзү. Себептерин билбейсем, ушул өйдө жакта эле мисалы элде туристский деп Садыр Нуркожоевичке деле кайрылат элек, анча-мынча продуктуулар кымбат болуп атат. Эми эл катары жок дегенде мо элде жумуш болуп, эми анан кымбаттаса түшүнүп атабыз. Аркы берки мисалы Дордойду деле көрүп келишсе, эми bir tavır alayın desen biri 10 som deyit, bir 5 minutта kayra gelsen 20 som deyit da. Sonun bu hazır baası keskin kımbatlap жаткан товарлар, азык-түлүктөр кайсылар? Бүтеле. Сахарыңыз деле, майыңыз деле, күнүмдүккө керек. Ушул күрүчкө бир күндө канча кошулат? Күрүчкө азыр кошулганда эртең канча болуп кетиши мүмкүн? Мисалы эртең, мисалы кече күн эле 98ден оптом келип атса, 103дөн, 110дон, 120га чейин оптом өзү кайра айтылып калып атат да. Ошондой. Эми саткандан, алгандан кайра өзүбүздөн өзү коркуп, же болбосо бала чакабызга алып койсокпу деген да үмүттөр кетип атат да, үйгө элечи сатпай элечи. Мына ушул кум шекерди сатып жүргөн киши катары бул эмне себептен мындай болот? Себептеринде эле бул ортодо чоң эле бир бизнесмен алып алды да. Бир эле мындай мен жеке оюмда бизнесмен алып алып эле ошо эл кааласа 500 сом дейт, кааласа 100 сом дейт. Ошолорду чечип берип койсо, эми эл катары эле биз дагы эми чоңдор эле чечет да бул нерсеничи. Биз эми майда чүйдө биз могу жерде алабыз, сатабыз. Просто кымбаттаса элге эле жаман да. Мисалы чоңдорду эле ордоруна коюп койсо, бүт нерсени мисалы мончадан саткыла десе сатат.
Мисалы ошо чоңдордун эле кызыкчылыгындабы деп ойлоп кетебиз да, эми биз көрбөгөндөн деле айта албайбыз да. Анан бул доллар маселеси да болуп атат. Баарын эле түшүнүп атабыз, бирок эме керек да байке, не десем, кандай Un десем. канча болот? Un. Ундар болсо 5 килограмм канча? 5 килограмм болсо 520 сом да. Баягы күнү бирок 450 сомдон эле сатып атканбыз да. Жөндөн эми көтөрүлүп кетип атат ошол жерлери. Мисалы, Бул канча килограмм? могу высший сортко деле эметилбейт да. Чоң 10 килограммы канча ошо? 10 килограмм болсо могу 850 сом болот да. Шекердига Кыргызстандыкын алып келесиз? Кумшеркердики Кыргызстандыкы деп эле сатылат. Көптөн бери эле. Анан бирок эми киргендер деле бар, бирок Кыргызстандыкы деп эле айтылат да бизге. Мына урматтуу достор, биз көргөн Globus азык түлүк дүкөнүндө көргөн Аведов майы болсо, бул жерде 180 экен. Ал эми тиги жерде көрсөткөндө, ал жерде болсо 249 сом. Бул жерде 180 сом. Мына урматтуу достор, кум шекер болсо дүкөндөрдө эмес, мына ушул Аламедин базарында дагы жок экен. Эмне себеп буга? Кум шекер барбы? Жокпу? Канчадан бери жок? Болду жок болуп калган. Ошо доллар көтөрүлгөндө эле сразу жок болду ошол. Сау боласызбы, жеке? Кечирсиз, биз бияк тартып турат. Кум шекер барбы? Жокпу? Канчадан бери жок болуп атат? 3-4 күн болушат. Эмне алып келбей атышабы? Алып жок болот. Алаңыз ишо кече кымбат болуп кетти ошо. Мына урматтуу достор, биз баарын салыштыруу максатында бул кичи дүкөндөргө да келдик. Эми бул дүкөндөрдө дагы кум шекер азыркы учурда жок экен. Сатылбай калганына 1-2 күн болду деп айтып жатышат бул жакта сатуучулар. Ал эми урматтуу достор, мен бул жерде бир нерсени баса белгилеп кетейин. Кум шекер өзүбүздөн чыкса, доллардын кымбатташына эмне себеп? Жана ошондой эле эч кандай дүрбөлөңгө түшпөңүздөр, урматтуу туугандар, достор. Себеби ошол учурдан пайдаланып кандайдыр бир алып сатарлар кум шекерди өзү оптом дүң баасында сатып алып басып жатып, ал эми эл ушундай дүрбөлөңгө түшкөндө кымбат баада сатам деген арам ойлорун ишке ашырбай койсок деле болот. Ал үчүн биз азыркы учурда дүрбөлөңгө түшпөшүбүз керек. Эч кандай кум шекерге муктаждыкты токтото турушубуз керек. Мына ошондо урматтуу достор, ошол соодагерлер, ошол алып сатарлар дүң баада сатып алып, элдин жонунан кайыш тилебиз деген соодагерлер, алып сатарлардын тилеги Ташкабаттагы өзүлөрү эле ушул кум шекерди арзан баада биздин базарларга чыгарып баштайт.